Туугандар, ассалому алейкум! Тынчсыздарбы? Иштериңиздер жакшыбы? Биз бүгүн мынакей электровелик, электросамокаттарды жарнамага Энис агабыздын чакан дүкөнүнө келип калдык. Биз метро Маринадабыз. Мынакей метродон үйгө, үйдөн жумушка, нары бери айланганга чакан и арзан, сапаттуу самокаттар издегендер үчүн мына 2WD, туугандар, эки жагы тең тартат экен. Алды аркасы тарткан 31 миңдик самокаттарды, бардык электровеликтерди көргөзөлүк деп видео тартып атабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Эл менен амандашып баштай беребиз. Эрнис ака. Ассаламу алейкум, Кыргызбай YouTube каналынын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга ассаламу алейкум. Бул великтин баасы канча? Поворотниктери, сигналы, эмнелери, өзгөчөлүктөрү бар? Бул электровелосипед 45 000 рубльдан. Поворот жандырыңын. Элдер арзан сурагандан арзан электровелосипедтерди алып келдик. Аркадан тең поворотник жандырат. Алды аркасында повороттору бар. Ну, көрүп жүрөсүңөр го, эми үчүнчү жолу чыгып калдык. Бүт комплектациясы бар, зарядник күзгүлөрү бар. Уже мына жаңы жыл өттү, жазга даярданып, самокаттар да кошо алып келип койдук. Азыр дагы магазинге кирип, ичкерден кеңирээк маалымат беребиз. Ооба, туугандар, мурдагыларга салыштырмалуу азыр арзан баада алып жетишип калыңыздар. Эртең мына сезон башталган болсо, негизи эле складтан баалары кымбаттап баштайт. Андыктан азыр алышыңыздарды сунуштап кетет элек. Мына самокаттарды 1,5га белек кылам десеңиздер да, аябай чөнтөк бап и көтөрүп кеткенге дагы жеңил, бир 25 килограммга жетип жетпеген. Көтөрүп метрого түшөсүздөр, чыгып дальше кеткенге, башка кылганга, мындай айланып нары бери баскангадан аябай ыңгайлуу. Протекторун карап коюңуздарчы могу. И буга Кышкы дөңгөлөктө. Анан кийин, туугандар, буга эч кандай жанагы права кетпейт, эң негизгисичи. Негизи по факту мотору 1000 да. Мотору 1000. Кытайлар 240 деп жазып койгон. Билип калдыбы муну? Аркасына жазылган. Мына нерсе жетип баратыр, знаешь да, мына жакта мындай болуп атат. Москвада курьерлер көп иштейт деп, а? Ушуну жакшы. Ошентип эле чыгарышат, себеби сатылсын деп да. Туура. Күчү боюнча 1000 де. Күчү Канчага 1000. чейин жетет бул? 60ка чейин. 60ка 60ка чейин. чейин. Молодец, анда жакшы экен. Жүрүңүздөр анда. Выбор аябай көп, складта андан көп, туугандар. Агам сиздерге прайсты жөнөтөт баардыгын, эмне кандай тандасаңыздар, ошону сразу алып келип берет. Если что, наличийдан аябай көп товарлары бар. Туугандар, мынакей электровеликтин түрлөрү бар. Мына сиздер жолдордо көрүп, кызыгып калган электровеликтерди жөн эле сүрөтүн эле тартып же ушул бир характеристикасын бир сүрөткө тартып жөнөткөн болсоңуз эле, Эрнис агам складтан сиздер каалагандай, сиздер издегендей и арзаныраак баада дагы таап берүүгө аракет кылам деп атат. Эми мына электровеликтен баштасаңыз, өзгөчөлүктөрү, кемчилиги, көпчүлүгү дегендейчи, полный айта бересиз. Так, эң арзан алып келдик 45 000 рубльдан. 45 000 Эл рубль. сурап атты эле. Бир батарейкабы? Без амортизатор деп. Негизи баардык электровелосипед бир эле аккумулятор менен келет. Анан аккумуляторду кошумча алат да. Сатып алат. Сатып алат. 45тен сырткары болот ал. Ооба. А, болду. Мына без амортизатор, амортизатор менен бар. Булар башка фирма. Бул башка Ал фирма. Мурунку сатып аткан электровелосипеддер дагы бар. Алар 8000ден 3000ге чейин арзандады. Алган Арзандады. адамдарга эң кабар берип, статустарыма койдум. Алабыз дегендер бар. Канчадан болуп атат ошондо ошол жанагы музыка кое турган сенсори бар ошо велосипедиңиз? 65 миңдикти 58 миңден сатып атабыз. Бир батарейкасы мененби? Мгм. Бирок стоит, бирок серьезно стоит алчы. Күчтүү велосипед. 50 миңдикти 47 миңден сатып атабыз, 55 миңдикти 50 миңден сатып атабыз. Ошо биринчи реклама кылган велосипеддер, чем мынага караганда алар жакшы качествосу кетти, а? по-любому. Бул жерде телефон держатели бар экен. Бул өзү чыгыптыр да, ошонусу менен кошулуп, а? Комплектте келет. Не ушунча айлаптыр, э? Опа. Ач! Бакырып калайын. Кыскасы, туугандар, мына жерде капа болгула бакырганым, а, бир бакырып койдум да, бир бакырып коеюнчу депчи. Скорее бар, көрсөтүп койгула ар жерде жакта. Чындап бакырайын деген оюм жок эле, бир жиндататым жок бирок. Бир, эки, үч, скоростьте кетет. Бул арка тартат, а, шеф? Мына жанагылар эми. Ооба. Бир, эки, үй атаң мынау. Муну бирок алып койсо дагы боло берет, а? Болот, ушул Всё. эмеге түшүп калыптыр. Бул Всё. азыр 48ге чейин чыкты. Могу жерден баардыгы көрүнүп турат, туугандар, мына байкадыңыздарбы? Эң жакканы мына. Ушул окшогон великти мен третийде айдап кетканын көрдүм. Ошол третийде айдабаңыздарчы, суранып кетет элем. Анан муну эми билгени бар, билбегени бар экен. Мына, ооба, жакшы, поворотник жоктору мындан мындай кылып түшүнүп атабыз аны делечи, машина мингенде. Бирок чоң жолду айдабай эле коюшуңуздарды суранат эле. Көп ДТПлар болуп атат, кудай сактасын. Мындай этият болуп айдаңыздар, туугандарым. Жол чекесинде правила сактап. Бул поворотник бирок жанат экен, поворотник жанганы жакшы экен. Протектор, эң жаккан протектор бул алиги жанагыныкыдай, трактордукудай да, трактордукудай да. Анан бунун эң жакшы жагы мына дискасы менен тормозной дискасы барларычы, бул жанагындай катып калбайт, май куюлат. Ооба, гидромеханический дейт. Ошондой да, өтө жакшы да. Беркинде мен мингем да, жөн эле беркиндей эле кысмай. Кысып калат да. Трос менен. Мына кылып, анан чыгарып нерсе. Ал жөн эле механический трос менен. Анча эле эмес бул, бирок жакшы. Бул как мотоцикл, жанагы эле скутерлер сыяктуу өтө жогорку деңгээлде чыгыптыр. Негизги 1000, жанагындай 1000 ачып эле, эмне деп коет? Мотор 1000диги бар, мыналар 1200дүгү. О, 1200. Бирок документ боюнча 240, 250дөн өтсө, права керек болот. Бирок ошон, бирок жакшы кылыпсыз. Мына моторду карагыла, жанагы аккумуляторду кара. Бул канча километрден жетет? 80 километрге чейин жетет, 30 ампер. Эми примерно кышта бир 50 калат экен, мындай айтканда, 50-60, а? Ооба. Эми максимально. Мен грубо, себеби суукта азаят. Жүрбөйт да, ооба, туура. Суукта азаят. Ооба, муну бир жагынан тарткан сен, мына кара, муну карагыла, сенсор. Бул дагы жанагы 51 нерсе миңден деди го, ошол дагы ошого окшош да. Бул 53 000. Бул 53 000. Бул деле нормально экен да, кайра. Ооба. Чоңун ала бериш 30 керек. амперлик, ооба. Чоңун ала бериш керек негизичи. Могу чоң жолдо, башкада айдаганда дагы, чеке тротуарда айдасаң деле, мындай басканда кетет да. Ооба. Анча мынча нерсеге жанагы кылбайсың да. Бул да полный бар, бул башкачараак экен, а? Канчага чейин чыгат дедиңиз? Бул деле ошо 60ка чейин чыгат. Бул жаман катып кетет го бул. Үй, муну тартып койгула. Мындай карап турсам, токтойбу бул же айланып кетеби? Басчы. Бул чындыкпы? 72. Болсо керек. Чындык болсо керек, а? Бир 70те жүрбөгүлө, бир 40та жүргүлөчү, кандай болор экенсиң деп кетесиң да, заказың боюнча төгүлүп кетет. 1200лүгүнө эми адамдар ишенсе керек. Жок, вообще бунуңуз вообще экен. Мунун мындайлары барбы? Ооба, баардыгында пульт бар. Муну мисалы өчүрүп туруп, ортон эки жолу бассак, азыр кышта суук болуп атпайбы, перчаткада калат. Ооба. Ключ салып туруп эле, ортон эки жолу басып жүргүзүп коет да. Мына. Чыкча жүрүп турабы? Ооба. Кызык турат. Бирок жылдан жылга мындай заман өнүгүпчү, ар нерсе чыгып атат, байкап атасызбы? Ооба. Мунун музыкасынан чыгабы муну? Болсо керек, муну жаңы келди, көрө элекмин, жакшычы. Бирок музыкалар чыга тургандары дагы бар. Биринчи Бар, бар, жогу бар. Бул бирок жакшы экен. Бул бир эле батарейкасы тынчытат да. Ооба. Кошумча алса дагы болот. Бул буга өзү жетет болуш керек бул вообще элечи. Жакшы. Самокаттарды дагы айтайын, же могулорду полный айтайлыкпы, кандай кылабыз? Эми бул эме, элдер жаза берсе, личкаларына сүрөттөрүн жөнөтүп, неме кылып берип атам. Кайсын таанысыз, ошону жанагы. Ооба. Доставка барбы сизде? Доставка бар, бирок биз арзандатып, доставканы успеть этпей атабыз. Бирок бекер кылып берип аттым буга чейин. Жаңы жылдан кийин токтотуп койдум. Кыскасы, весь Россия Почта Россиядан салып берет, акчасын төлөп Жок, алып. Почта Россия 20 килограммга чейин алат. Ошондойбу? Транспортный компаниялар бар. Барбы? Анан сиздек менен жөнөтөбүз. Мисалы, Сургуттан бир тууганыбыз үчөөнү алды. Дагы башка Канча сомго алыптыр, билбейсизби? Ошо үч штук электровелосипед 6,5 миң рубль болду окшойт примерно. Нормально да. Сургутка. Өтө нормально. Сургутуңуз каякта, туурабы? Ооба. Вообще. Туугандар, эң кызыгып, жанагы фонарик наркы беркилери бар. Ушундайлардан миниңиздер. Өчүрүп койдум. Өчүп экен, а, бул өчүп. Ушундан мингиле, туугандар, фарлары бар, чтобы көрүнсүн. Баардыгы сычлык аманчылыкта жүрөлүк, бирок аябай жакшы иштеп атасыздар, а? Көз тийбесин, көз тапканыңыздар үй бүлөгө, ошол бала чакага насип эткен болсун, ооба, берекесин берсин. Эң негизги. Анан, туугандар, айтайын деген, мынадан жакты магачы. Мага жакты, чындапчы. Өлү жандык. Жандыр эле. Жанагылары жанат, фарлары жанат экен муну дагы. Бул 36га чейин кетет экен бул дагы. Бул анча, бул 2 ВД. Анан мунуңуз вообще танк экен да, бирокчу. Муну бирок серьезно танк экен да. Эрнис ака. Бул серьезно танк экен. Буну жанагы кылган болсоң бир Матиз точно кереги жок да, серьезно айтам. Матизге бензин куюп, жанагы кылып айдап жүрөмбү дейсиң, кете бересиң. Секирсең, артында мына чоң амортизатор бар. Бул кечээ баягы прикольный видеолордо көрдүм эле, жанагы мотоциклден, ГАИнин мотоциклден качыптыр, ушундай кичине адам качыптыр, вообще кетиптир. 120га чейин Мындай жете турган экен да. самокаттар бар да. Мунусу канчага чейин чыгат? Муну максимальный текшербедик, бирок 70ке жөн чыгат. Жөн чыгат, а? Ооба. Бул алды, аркага кандай? Бул алды да тартат, аркасы да тартат. Мына комплектациясына өзүңүздөр баа бериңиздер. Бул амортизаторун караңыздарчы, могу протекторду караңыздарчы баллонуна. Туугандар, бир көңүл буруңуздар, бул жөн нерсе эмес. Мына фарды карагыла, фарды алышын, фарды алдым, вообще алат экен го. Бир канча, бир 20-30 метрге точно алат экен да алдынчы. Алат, алат. Поворотник барбы? Поворотниктери болуш керек. Болуш керек, а? Мына Бар. жерде? Бар, а, жок экен бул. Ойбой, вообще экен го бул, а? Бул вообще нормально экен, бул, Анан сигнал вообще бул жерден серьезный экен, чогулат. серьезно. Бул жерденчи жаткырып, машинаны салып койсо да боло берет. А, мына жерден, а? Кыргызстанга раса өлө тургандай да чоточу. Ооба, эми акчасын көтөрсө, сала берет. Канча бул, канча? 138 000. Биз улам көзгө карагандар бардыр ака мындай, бирок мындай мечитке жок, мечит эмес, бул мал баккан, кой баккан деле боло тургандай окшойт бул. Адырга өлө дейм да, адыргач аласыңарбы, кыргызстанга саласызбы? Салабыз, салабыз. Права керекпи, эмне буга эми, кандай? Права керек. Кыргызстанга бирок керек эмес пока что чы бизде. Эми айылдын ичине керек боло эмес, берсе шаарга керек. керек болот. Шаарга? Касканы, защиталарды тагып алып минип жүрсө боло берет. Серьезный эле аппарат экен да, туугандар. Бул чындап эле касканы кийип минесиздер да муну. Бирок мага жакты, вообще жакты. Мунун электросамокаттын 60 түрү бар. Вообще экен, эй. Электровелосипеддин 10 түрү бар. Детский самокаттардын да бир 10дой түрү бар. 10дой түрү бар. Ооба, бөлүнөт да категориялар. Муну азыр коелу артка. Ооба, канча дедиңиз баасын, эсимден чыгып калды. 138. 138 000. Ооба. 130 айтылыш баасыбы же бул боло турган баасыбы же Айтылыш боло турган баасы, эми көрөбүз негизи. Сүйлөшөбүз дең. Ооба. Бунуңуздан, муну мен айтайынбы кимдерге, бул баягы Мына биз кырактуу жаштарга. Ишиги жакын жанагыларга экен да. Мындай чоң адамдар минсе болот. Ооба. Отурасың. Бул деле бир кыйла окшойт го мунуңуз. Ооба. О, мынаны карагыла. Бул сиденьясы дагы эме. Нормально эле бу. Ооба. А бул Мягкий да. Бирок мунуңуздан Буда поворотниктер бар. Мунуңуздан кыйын экен, эй. Серьезно, бул серьезно аппарат экен мунуңуздан. Канчага чейин чыгат мунуңуздан, эй? Бул да 70ке чейин чыкса керек. Бул деле нормально экен, бирок. Максимальный скорость айдап көрүш өтө кыйын да, опасный. Бул азыр доставкадагылар. Бул канча бунун жанагысы аппарат? Мына сиденьясын тартып алгын, мына сиденьясы жакшы да отурганыңдачы, мынакей жумшак. Ооба. Мына артында дагы амортизатор бар бул жердечи. Мыналар бүт иштейт. Буга права керек, керек эмеспи? Керек, керек. А буга дагы керекпи? Керек, ооба. 200 Москва ичинде права керек. 250 ваттан өткөндө мотордун күчү баардык. 240таңыз барбы, жокпу ушуларды? Мунун баары 240тан өткөн да, мунун баары 1000ден өтөт. 2400. Кытайларга эч ким айта элек окшойт, а? Ооба. Кытайлар билген болсо, мындан 240 кылып чыгарып бергиле. Биз кыргыздар минелик мындан Москвада доставкага отуруп. Бирок жакшы экен мунуңузданчы. Бул дагы бүктөлөт да эми, кичине мындай болот. Бул дагы сиденьясын алып койсо болот. Жерден бүктөлөт, ооба, алып койсоң болот. Одан кийин арзаныраагы мына бул. Бул жанагы эжелерибизге, апаларыбызга, жаш кичинерээк балдарга. Айылга, мектеп, сектепке, садикке, мадикке алдыга тургузасың. Мына жерге бир эми жыгачпа, бир нерсе кылып коесуң, же мына жерге кармап коесуң. Эмелер бар, детский рульдар болот. Мунун да сиденьясын алып койсо болот. Бул дагы чогулат бул жерден. Мында амортизатор бар экен, а? Амортизатор бар экен, э? Эх, вообще экен го, бул. Өчү экен, а? Вообще экен, бул. Муну карагыла, вообще апарам турган жериңе дейт да. Каерге барасың деп атат. Сен экөөбүзгө кичинекей болуп калат. Метрого сен эле барам мен. Жакшы. Канча мунуңуз? Мисалы, айдап барып эметип койсом, мына мындай алып чогултуп, эметип койсо, сиденье алып, сиденьясын алып коюп эле эмеси боло берет. Мындай кылсаң, чогулат. Канча бунун баасы? Так, мунун баасы 45 500. 4М. Pro Plus. М4 Pro Plus. Вообще мындай зору экен да, короче, акыркысы дегендей. Pro Max дегендей. Самокаттын түрлөрү көп, баарын алып келе албадык. Түрү көп, короче. Түрү көп, айттым го, 60тай түрү бар. Сүрөтүн көргөзсө, любойуну Эми алып келесиз. WhatsApp'тан, Telegram'дан жөнөтөм, характеристикаларын, ценаларын кошуп, жактырып, анан кийин заказ кылсам, мына жерге алып келип коебуз же салып беребиз дегендей. Кыскасы, туугандар, детский жанагы права керек эмес электронный самокаттар дагы бар, арзаныраак, а? Ооба, бар. Мисалы, канча сомдуктарга чейин бар? Детскийлер 10 000ден 20 000ге чейин. Жок, метрого чейин мындай права жанагысы кереги жок мына ошондойбу? Кереги жокторбу, бар. Правасыз керек эмес мынага? Жок, ага керек эмес, анын эмеси кичине, ваттычы. Ушуга, ушундан агыла. Мотор күчү. Мунуңузга права керекпи? Буга да керек, бул да полный приводной, алды аркасы тартат. Спортивный экен го мунуңуз, э? Лупа, ой, бирок серьезно. Буларды орустар сүйүп алат, камераларды коюп, өздөрү тюнинг кылат. Тюнинг кылып тең, молодец, эй. Мынанын эле, мисалы, бир жагы кармайт, бул жагында жок. Ой, бул серьезно эле, а могу фары өчөт экен, эй, фары өчөт, вообще бар жогу бар экен да. Мынаны кантип кетканы көрүнсө, туугандар, бул вообще эле серьезный экен. Муну мына көргөздүңбү? Барсы мына карагыла, мына жагынан карасаң, бир жагы деле связь болгон да, бир жагында жок эч нерсе. Ушундай нерселер чыгып атат. Мунун дагы сиденьясын алып койсо болот. Ооба, бирок молодец. Мунуңуз канча турат? Так, бул 67 000 рубль турат экен. Анан сизде батарейкалар дагы бар экен да, алам десе, мындай, а? Ооба, бул мына электровелосипедтерге аккумуляторлорубуз. Мынада жанагы нары жекелер эмне эле? Бул эме, Куга бренд. Кыскасы, баардыгы эле жанагыга тапса болот, а, сизден? Ооба. Жакшы, номериңизди коюп койдук. Буга чейин кары болгон кыздарга, карыя болгон кыздарга, ата аналар эмне нерсе кылдыңыз? Вообще мындай жакшы болду да, көп дубаларын айтты, башка кылды. Ооба, бирок эч ким келбеди, бир эле тууганыбыз келди, ага скидка кылып бердик. Ал ошо, ал дагы илим алган экен, анан ата энелери чыгып атты, ушу балдарым окуйт деп. Макул, негизи эле просто ошо эми динге болгон урмат, мусулманбыз да. Алла ыраазы болсун. Ошо haligi вдруг Москвада бирөө иштеп жүргөн болсо, ошо куран жаттаган эмелер ошо өз баасын арзаныраак алсын деген эле ой. Ыраазы болсун. Мен бир рыя кылып реклама болгон эмес будачы. Алла ыраазы болсун. Аз деле бере беребиз, келе берсин. Алла ыраазы болсун. Бул чоң иш, бул билбейм, бул чоң иш кылып атыптыр акабыз, э. Же мен Алла ыраазы болсун. 2-3 миң сом менен байып кетпейм, иштесе болбойбу. Жакшы. Адреси ушул метро Марьинодого келип чалып эле жанагы кыла бересиздер. Ушул жердеги бутиктердин биринде, ушул жерде иштешет экен, туугандар. Марьинодон чыккан эле солго бурулуп, биринчи выходдон чыгып, солго буруласыңар, бир 10 метр бассаңар, биздин павильон. Бул магазин сыяктуу эмес, негизичи бул как склад сыяктуу. Биз основной интернеттен иштейбиз да. Жакшы. Заказ кылып койсо, алып келип коебуз, алып кетет. Интернет магазин. Азыр бүт эле ошо онлайн болуп калдыбы. Группалар менен таратып, жакшы каалоо тилек жазып, туугандар, курьер болуп иштеп аткандарга, ушуга электровеликтерге кызыккандарга жөнөтүп коюңуздар. Кудай кааласа, өзүбүздөн калсын бул жагы дагы. Негизи арзан сатып атыпсыз. Мыналар кымбат сатылат. Метролор жанында сатылат, бирок кымбат сатат аларчы. Эл көп өткөн жерлерге коюп сатат аларчы. Чындап элечи, мен көрүп атам. Лайктан бирден басып, каналга каттала кетиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик. Агабыз номерин коюп койдук. Жакшылыкта биримдикте жүрөр элек. Ушул агабыздан алгандар болгон болсо, Куго дедиңиз, а? Куго эле? Куго алып түгөнүп калды. Алып келип чогултуп коеюн дедим. Андагычы. Алан бар бирок адамда эле? Бар, жолдо келе атат. Себеби 15-январда уже кытайлардын жаңы жылы башталат, 1,5 ай болот, ошого чейин келет по-любому. Жакшы. Кыскасы, мында киногандар жазып койгула дегеним да. Неге түгөнүп калды? Себеби менен башка да толтура орус магазиндер сатат да, орустар основной Куго алышат. Эми популярдуу болгон үчүн түгөнүп калды да. Жакшы. Көрүшкөнчө анда. Рахмат сизге да. Рахмат чоң сиздерге. Сизге ийгилик. Жакшы, рахмат. Бирок чындап жаман жакшы нерсе экен. 36га чейин чыгат экен. Саатына 36 километр айдасаң болот экен, значит, караңыздар мына. Давай, канал катталып койгула. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.